Туугандар, берде Бекмамат атайын салган жок да, биринчиденчи. Эми кырсык экен, болуп кетти. Атайын эч ким калган жок, туура эмес ойлобоңуздар, бирокчу. Эркекче да. Анан берде бүттүңүздөр. Жанынан көргөн эч ким болбоду да. Ат башы катуу экен, тарта албай калды. Эркекче тарта албай калды. Мына өзү дагы келип туруп. Берде эч ким атайын кылган жок, капа болбогула. Кечирим сурайбыз, бул оюн. Биз буга чейин көрүп атырган оюн ушундай. Биринчи местаны Маям алды, Балтагулов алды. Тургула эмнерге болду. Я кокого чыктылар, өтүп болду мындай. Тур, тур. Э, чыгып туруп кучакташып койгула, мындайынан айланып эт. Эй, Май, айда, Май, команданы Балтагулов. Бекмамат, айда мындайынан, сүйлөш, айлан. Ортого тизгилге бир учурашып койгула. Эй, Май, айлан ояктан бир. Жана тайказанды айланып кел. Балтагулов, сен бир тайказанды айлан, ортого кел. Бошот ортону, чыгып тургула, келишебиз, давай. Болду, давай, чыккыла. Качан? Адам бери канчадан? Эч ким жооп бере албайт экен го. Бирөө тым айтпайт. Жооп бердим го, мына түнү менен. Экинчи метраж тыгылбай эле койгула. Ким Америкадан келди, ким Польшадан келди? Бүтүн Ала-Кол районунун бир адамы бар. Ашеке. Алакат чыгып койду. Ойнош керек да, жөн эле ойнош. Ашеке. Правиласы менен ойнош. Ашеке. Сиз айтканыңыз болот. Жок, негизи правиласы менен ойносо эч ким эч Келгиле, ортого мындай, ортону бошоткулачы, көрөлү. Чыккыла. Кач, кач, чекеле. Келгиле, кач тур. Учурашкылачы, кана, өттүңөрбү? Өтө, мына калай, Балтагы учурашуу. Май менен учурашпайсың, туруп албай. Конош. Эй, Конош, айда таксилериңи. Оу. Ортону бошотуп койгула. Ортону бошотуп койгула, ортону, эй. Балтагылуу, айда, Балтагылуу, эй. Эй, Балтагылуу, айдабайсыңбы? Эй, сен айда. Учурашпайбыз, сени күтүп туруп ортодо. Айда, Балтагылуу. Учурашалар менен ортону бошоткула. Сен бери качкыла. Ачке. Ортону ачкыла, качен. Ереман, бияка өткүл эле. Учураш ортодо, айда, Май. Учурашып койгула. Учурашкыла, давай, эми кучакташып мындай. Бири-бириңи сыйлап мындай. Атайын кылган жок эч ким. Бул Булак өзү постоянно ушундай болот. Улак постоянно ушундай болот, туугандар, билесиңер, учурашсыңдай. Бири-бириңе албастан. Келгил анан жака тургула. Командадан башкалар чыгып алгыла чекеге. Тур, биринчи Майга бергиле, Май. Келгиле, Май. Эй, эй. Кел, койзомар, эй. Кел, Май, тур берге, Май, биринчиге. Тур. Бир Адамга бизди жаман көрсөтүп атыр. Жок, жаман жаман жок, жаман көрүнүш эмес. Бир нөл болуп ойнобой атат. Силер биринчи местаны алдыңар, беребиз. Жок, Микеке. Олар ам алат. Микеке, болду, өзүңүздүн сөзүңүз менен бүтүрүп. Болду. Э, ону бир эки деп айтат. Ошол эле керекпи? Бир эки деп айтат. Болду, болду. Жок, бердик. Азыр беребиз, атайын. Беребиз. Биринчи местаны мына Балтагул бир менен Майга бердик. Чичалап алгыла, болду. Ошол жерге. Үчүнчү местаны Көксерек алды. Болду, бул оюн эми ушундай экен, болуп турат. Жеңилген адам эч убакта ыраазы болбойт. Биз ам бир жакшы бир көрөйүн дедик эле эми. Билбейм, эми ушундай болду да, өзүбүздүн пейилибизге жарашып алды. Дайра кылбагыла. Жеңилген сәл атайын кылабыз, уюштурдук эле да, мынте берсеңер бул токтойт дедик го, бул нерсе менен болбойт, туугандар. Ошого бири-бириңерди сыйлагыла. Окшойт мындай да. Ынтымак оюн болуп атат да. Азыр бул жерде чекеде турган эките, үчтө пидарастар бүт нерсени булгап атыр да. Ошого кулак салбай, бул дальше улантып кетели, балдар. Баракка чыгайлы Бишкеккечи. Ошол эле максаты, бунун өзү максаты ошо экен да. Рахмат. Чекедеги адамдардан эмне күнөө? Болду, болду. Ойногон. Сөз көйүп болду, сөз коюп койгон сага эмес, сага айттым. Все, все, бүттү, бүттү, эй. Гапты көп айтпагыла, эй. Болду, Бекболот, мага айттың, болду. Чекедеги. Судьяга тилдеп атыр. Ооба, маслат тилдешип. Болду, өткүлө. Үчүнчү место акимчиликтен келди. Келгиле, өткүзүп бергиле, келгиле. Анан беребиз. Ал сүйлөшө турган сөздөр бар. Бергиле мобу полбонго. Кандай түшүп баштайсыңарбы? Биз мындай деп чечтик эле да, туугандар. Бул жерде өзүбүздө деле өттү, биринчи болуп атыр да. Мындайчы, эми өткөндө да мындай команда болбогон, ошого кемчилик болот. Адамдын кемчилигин иштесе чыга берет. Любойуң өткүзүп койгула, биз барып чекеде жатып коюш биздин колдон келет. Любойуңачы, анан сен да тилиңерден тыйгыла, туралы уюштургула. Биз барып чыгып чыкпай турайлы же барбай эле коелу, туурабы? Ошого азыр мына жерде биринчи приздерден беректен алдын сөз бар. Бул жерде биз кече келишкенбиз. Мына Көк бөрү федерациясын түзгөн биринчи мына Сатике казылар түзгөн. Кече түздүк дагы башынан, бул токтоп калган баардыгына берилген уккан экенсиңер. Биз келиштик ошол жерден келип, мына ишке баардыгыңар бар. Биз Байышты шайладык, Ырысбекти жанына коштук, экөө болду. Ушулар уюштурат федерация кылыпчы, анан комиссия кыла турган болдук, ошолор чечет. Туугандар, мына силер эми угуп, силер эми бересиңер. Жакында чогулуш кылып, ошондогу биз жобосун бекитебиз. Эгерде ушундай ынтымак болуп турса, кылайын деп атырк да. Болсо сиз бул улак жана волейболго ошо адамдардын башын бөлүп, айыл айыл кылып кыла турган болсо, токтотконубуз жакшы. Чын, биздин максат азыр мына Бекболот туура сөз айтып кетти. Ошо калып туруп, силерди бир биз кыдырып, Алапканын балдары деп, бул майдыкы балтогу эмес, Алапканын кулу деп кыйкырабыз деп уюштуруп атырк муну. Туугандар, муну түшүнүп койгула. Биз ошол жака чыгарсак, бир балдар бир чапса, ушу Манас Ниязга окшоп, биздин балдар бир таштап өкүрүп келсек, бир кыйкырып келсек деген максатта болгон булчу. Ошого анча мынча кемчилик болот, ошого айтабыз. Азыр ошого мына аксакалыбыз качан экенсиз экенсиз, келип түшүнгөнмүн. Ботөктөргө тийип калыптыр, бийлик кабыл эң чоң акем экен бул жердечи, казы болуп. Бир ошого Байышты куттуктап, Рысбек Бишкекке кетип калыптыр. Рысбекке белегибиз бар эле, билесиңер, балегизе улар бар үчүн кана жанагы казак өзүңөр кана. Ошого ушуларды бир чайлап алып, кийин ар бир жерден жоо кылып иштеп чыгабыз. Баардыгыңар чогултуп, жакында мына казы баш болуп чогултабыз бир жерде. Мындай реально адамдардан бересиңер. Ар бир судун аркы, ар бир өкмөттөн, ар бир айылдан тандайбыз. Анан чогулуп бир келишимге келебиз. Кийинки суббота эгерде келишсек, жакшы болсок, ушундай бири бирибизге таарынычтар көбөйө турган болсо, ушул жерден азыр баардыгын сүйлөйсүң оюңар менен, токтотуп коебуз. Жок, ынтымакка келебиз, биз Алапкан намысын көтөрөбүз дей турган болсоңор, биз аны силерге, биз таппайбыз өзүбүз, түшүнбөйбүз да, бирок жардам беребиз силерге, поддержка кылабыз деген ойдобуз да. Ошону билип койгула. Биздин максат ошол эле. Силер ушул формада туруп башка жакта чаап атсаңар, кантип биз сүйүнбөйлү? Баардыгы сүйүнөт. Ушул жерде турган баардык ушуга, баардыгы ыраазы болсо керек менимче, туурабы? Баардыгы ыраазыбыз да. Ушу полбондар печеңерден Ош менен, Талас менен ойноп атсаңар, биз кыйкырып туруп дагы үйдө ямчы жеңил казга телевизор мырдып беребиз, туурабы? Ошондой да фанат. Ошого аракет кылайын дагы. Темир көйзүңдөй. Ошого мына силердин көзүңөрдөн Рысбек кетип бериптир. Байышка аксакалыбыз качан экенин кийгизип, жанагылар бар, берип койсун да. Туугандар, эмне дедиңер? Бир кол чаап койгула. Рысбек эле. Классташтар бар, алып кое берет Рысбектикин деле. Мына бизден Көк бөрү федерациясынын башчысы, мына өзүбүздүн өкмөт башчыбыз болуп, жардамчысы Рысбек, бул экөөнүн дагы ошо жакшы кылып уюштуруп, ушундан дагы чоң республика деңгээлде уюштуруп чыгышына баардыгыбыз тилектешпиз. Анан бүгүнкү оюндар жакшы болду, ынтымакта чабылды, бул кокустук боло турган нерсе болуп кетти. Ого баардыгы капа болбогула, ошо баланы жакшы болуп сакайып, ойноп күлүп кетишине баардыгыбыз тилектешпиз. Мындай неме Көк бөрү мындай алиги той пой немелерде бир теке чабышта кыйын болгон бир убакта. Барып акимчиликтен сурап, же исполкомдон сурап, Ушу 1 күн 2 саат чабыштыруу үчүн талай адам чуркаган. Мына мынагы эгемендүүлүктүн немеси менен мына оюндар болуп, бүт жакта уруксат болуп, эркиндик оюнда эмне болсо ошо болуп атыр. Бул нерсени биз сактап, тартип менен болуп, өнүктүрүп кетишибиз керек. Баардыгыңардын дагы ошо спорт деңгээлде барып чабышыңарга жалпы эл тилектеш. Мына азыр Байыштын көк бөрү федерациясынын башчысы болгон үчүн биз бул баланы куттуктап, ишине ийгилик тилеп, ушу көк бөрү федерациясы болуп, ушу улакчыларды жакшы кылып баштап, жакшы уюштуруп алып кетишине тилектешпиз. Ат болсун! Судун аркы дагы бир Урматтуу Улук районунун тургундары, айыл өкмөттөр боюнча бүтүңөр ойнодуңар. Биз капа болдуңар, бир жактан келип ойногон эч ким жок. Бири-бириңерди сыйлап жакшы ойнодуңар, бул оюн оңой эмес керек. Булар уюштурган болсо, будан кийинкилер дагы чыгат. Эгер мындай нерселер жок кылыш керек да. Тартибине келип алыш керек. Красный, желтый карточкалар бар. Шуну бериш керек. Оюндун башында тактикасы боюнча бир нерсени айтыш керек эле. Айтылган болуш керек. Ошо боюнча кармаса жакшы болот эле. Мындай нерселер азыраак болот эле. Кичине тартипти кармаш керек. Мына Көк федерациясынын немесин шайлап алдык, мына байыш болуптур, замы Рысбек болуптур. Мына ушулар силерге токтом кабыл алып берет. Баардыгыңарга түшүндүрөт. Кандай болуш керек улактын тартиби. О мурда улак чапкандар мына Кочонекке туруп билет. Кандай чапкан, үзөңкүдөн өткөндөн кийин чапкан улакты. Үзөңкүдөн өткөнгө чейин улакчыны карап турган, сабыр кылып. Тартып ала турган болсо, тартып алат. Көтөрүлгөндөн кийин ого чейин мойнун кайрып кетиши бар башкалар. Ошону жакшылап түшүнүп алгыла. Кочонекке айтсам айтпады. Калгандары мына байыш өзүң улантат, Рысбек дагы улантат. Бул бир жактан келген нерсе жок. Өзүбүздүн алганы. Ошон үчүн рахмат баардыгыңарга. Жакшы ойногула, уланткыла. Берип кой, мына печаты менен сертификат болду, буга канча нерсе кеткен мына. Ошону көрдүңөр, а? Документальный бүт нерсе бар экен. Акимчиликтен ушуну шайлаптыр. Эл калаптыр, шайлаптыр. Кыла берет. Берип коюң ашке. Реальный судья болуп иштеп бере беремке. Бул эл сени ишенип шайлап атырбы? Постоянно ушу реальный бол. Бизге реальный болгону жакшы да, негизи. Так бардыгыңыздан уланта берет. Жок, реальный кылбасак өткүзүп беребиз. Биз эркекпиз, аке. Ай, силер эми өткүзүп көрүңөр. Бери, мага бергиле, мага бер. Микрофонду берип коюң мага. Өткүзүп беребиз эми биз. Колундай тарта турган балдарды колдойбуз. Биз жолдо карап жок. Жакшы иштерге жайгашкын. Рахмат. Болуптур мына. Кол жаап койгула балбандар. Карап, силерди колдогон негизинде. Рахмат. Рахмат. Эми жанагыларга кээ бир пата берип туруп, акырында жана мынау акимчиликтен келген алигилер бар. Ушуларды, жок, ушуларды көтөрүп бересиз. Бак, акимчиликтен кимин сүйлөйт? Сүйлөгүлө да тапшыргыла. Анан болсо мага бергиле, мен кыйкырып турам. Ассалому алейкум. Урматтуу улакчылар. Мына бүгүн жакшы оюн. Бош эмесмин да, чогумчу. Бул идея негизинен акимияттан чыкты. Акимияттан чыгып, Нурбек Бешеналиевич ушуну атайын уюштурайлы. Райондон эмес, областтан республикалык деңгээлдеги улакчыларды чыгарабыз деген идея менен баштады. Айыл өкмөттөр менен сүйлөштүк, улакчылар менен чакырып, аксакал улакчылар менен оюнду баштадык. Мына азыр бүгүн байышты шайлап отурабыз. Ишиңе ийгилик болсун, байыш. Бүгүнкүдөй мына оюндун башталышы да, кийинкисинде бүт тартиби менен, положениясы менен иш кылыш керек. Улакчылар судьяны угуш керек. Эгер укпаса, анда өзүнүн айып беркилер менен чыгарып. Мен бул башталышында ушундай башталып атат, бирок кийинкисинде тартип менен кылышыңарды суранат элек. Бул жаат-жаатка бөлүнүп алыш эмес, бул Ынтымак, спорт бүт ынтымак болуп эсептелинет. Дайыма ушул келип, бири бири менен таанышып, райондун сборный командасы, мына Микки Палдан айткандай, биз телевизордон көрүп турсак, өтө жакшы эмеспи? Мен ойлойм, бул бара бара өз калыбына келет, уланат жана районубуздун намысын коргоп бересиңер деп үмүттөнөбүз. Анда орундарды айтып кетсек, бүгүнкү Көк Бөрү, акимдин Көк Бөрү кубогуна Ток-Терек айылдык аймагынын командасы келип, үчүнчү орунду алыптыр. Куттуктайбыз. Келсин, керек эле да, бүт жактын алиги. Акчасын бербейсиңер. 7000 акчасы менен. Анан эми экинчи орун, үчүнчү орун бергеле болуптур. Эми баягы талаш болуп кетти, ошон үчүн калыстар тобунун чечими менен эки командага биринчи орунду берип атам. Молодец. Кубок мага, кубок, мага кубок болду. Балтабол айыл өкмөтүнүн командасы. Балтабол айыл өкмөтүнүн. Келгиле, Балтабол, түшкүлө. Рахмат. 1 майда чакырасыз азыр. 1 май түшкүлө. Азыр кел. Ушундай эле отурсаңар, жакшылар. Мухаммед. Отур, ага чейин. Майлы, бул менде турат. Айта бер. Ошондой эле улакчылардын арасында мыкты оюнчу, чабуулчу жана коргоочу деген номинацияларды койгонбуз. Мыкты чабуулчуга Таштанып Бекмамат деген улакчы келип койсун. Мамлекет администрациянын өзү сааты менен кошо сыйланат. Саатынан бергиле. Молодец. Молодец. Мыкты чабуулчу жана акимиаттын сааты. Ошондой эле мыкты коргоочу Турсунов Нуралы сыйланат жана акимиаттын өзү сааты менен. Ошондой эле мыкты оюнчуга Темиралиев Раймалы сыйланат, акимиаттын өзү сааты менен кошо. Барбы? Бар. Эң жакшы оюнчуларга кошо 1000 сом кошо берип атат, ошону айтып коелу. Ушундай эле 1 май айыл өкмөтүнөн Улан деген бала. Келип 1000 сом менен сыйланат. Көп гол салган команда. Эсеп. Билем, четте калтырбадык эми жак. Молодец, кут болсун. Молодец, кол чаап койгула. Рахмат, ошо дайыма ынтымак менен чаап жүрөйлү. Жанагы оюнчулар, биз жана келиштик. Келиштик, жанагы бут сынып калган бала бар го. Ошого 2-1ден кемитиптир, ошо балага 7000 сом, 7000 сом компенсация кылдык. Ошо бут сынып калган бала. Ошого барып көрсөтүп койгула. Анан саатке сөз бар дейт. Урматтуу палбандар, мындай. Карап койчу. Анча кемчилик болот балдар. Мындай. Кичине кемчилигибиздин эң биринчи оногусу бу жердечи место эмес эле. Балдар кичине талаш тартыш болуп кетип калдык. Бу жерде ала мына мушулар уюштуруп аткандын балдарды тандаш керек эле. Бу жерде кичине кемчилдик болду, талаш тартыш болду, кетип калдык, капы болуп. Ошого балдарды бу жерде сборный алам кылып тандашыбыз керек эле, балдар, а? Анан бизден өсө кечиресиңер. Мына реально эле кылып атат эми. Өзү кемчилдик болот. Атайын сындырган жок же бирөө катуу тилдеп койсо кечиресиңер. Бу жерде качан тандайбыз? Таксыр. Эмки да? Акырында, бүтсүн. Акырында. Да, эки оюндан кийин, эки оюндан кийин. Мындай да. Бул биринчи оюн, Мисменга эки оюн бар. Эки оюндан кийин, Кадике, эки оюндан кийин азыр көрүп атасыңар да кимдерди. Андан кийин сборный команданы тандайсыңар. Болду. Бүгүн администрация Балтакулов и Өрүк айыл өкмөтүнүн демөөрчүлүгү астында болгон нерсе бул. Норунчу эмкиге коюп койлу, эмне дедиңер? Ушу талашпайлы. Сенде турсун, эмкиде дагы оюн болот. Эмкиде тандайбыз. Жана айттык. Уккула, жана мына жерде турган ак көз, кара көздөр эртең чогулуш кылып, Азыр спонсор болом деген ортодо кылабыз баардыгыбыз. Ар айылдан бергиле адамдарыңарды. Жанагы наблюдательный совет болот, туугандар. Ошолор чечет кимдер, ана аркаңарды алып менен жүрүп, бул жакшы чабуучу, бул жакшы коргоочу деп эмкиде жазат. Чырылдай бергениң барбайсың, эркекче айтайынбы, алып барбайбыз. Мына эркекче эле айтып коелу, уюштуруп айтабыз. Чырылдап, тартибиңер болгонуң барасың, эркекче. Ошого бири бириңерди сыйлап, жакшы чабып бергиле, эмкиде тандалат. Өзү ушуда тандалыш керек эле. Мен эмес бетер чыр экенсиңер, чын айтайын, менен эм жаман экенсиңер сиздер. Ошого келгиле, туугандар, эми кийинкиде бир реальный кылып өткүзүшкө аракет кылайлы. Качан экен? Кара балдар баардыгын келип, ана ушул оюн кылып, элдин көңүлүн көтөрүп кеткениңер үчүн чоң рахмат. Өмүрүңөр узак болсун, өрүшүңөр жайык болсун, дайыма кожой кызыр жылооңарда болсун, жигит бир шаймардан колдосун. Дайыма ошо барган жериңерде жүзүңөр жарык болуп, ушу элдин сыймыгы болуп жүрө бергиле. Ушу абыр алып келиппиз, силер ушу абыр алып бир жерден жакшы бир оюндарды көрсөтүп келсеңер, курсанбыз. Тынч болгула, аман болгула, өмүрүңөр узак, ырыскыңар балант болуп, дайыма ушу ден соолугуңар чың болуп, саламатта болгула баардыгы. Алла субхана таалага мактоолор болсун, туугандар. Ушу бүгүн мына Ала-Арка районунда, Балтакулов айыл өкмөтүндө, ушу биздин Шакен Палбан атындагы ипподромдо бүгүн көкбөрү боюнча Ала-Арка районунун кубогу болду. Кудайга шүгүр, ушу палбандар биргеликте эл журт менен биздин спонсорлор, биздин агалар, инилер чогуу өткөздүк. Мына келгендерге рахмат. Анан ушундай бир сөзсүз бул кыргызда канында бар, мындай атты жакшы чабат кыргыздар. Кудай кааласа, биз үмүт кылабыз, биздин балдар келечекте дүйнөлүк кубокторду ойнойт деп биз толук ишендирип айта алабыз. Молодец. Ура! Сага дагы үлкен рахмат. Түйүнөт алиги комментарийге көп жазабыз сенин атыңы бол десем. Ала район боюнча ушундай кылган иштерге биз рахмат айтабыз. Дайыма ишибиз жакшылык болсун, жамандык болбосун. Эч убакта кылган кызмат балдар үчүн болсун. Дайыма жакшы болсун. Рахмат. Рахмат. Орос. Орос, орос. Катуураак сүйлө. Сүйлө. Аял. Мына ушунча төрт адамдын башын бириктириш кыйын. Ушунчалык ушуларга рахмат, эй. Анча мынча кемчилдик болсо, ушу көрүп аткандар ушу капа болбойсуңар. Мына будан мына берге сарай салам деп атат, спорт зал салам деп атат. Кыргыз ушу Ала-Буканы, ушу Кыргызстандын желегин көтөрөбүз деп ойлоп атат. Рахмат, эй, бол ушу силер ишиңерге ийгилик. Сизге хам рахмат. Болду. Силерге да рахмат. Ийгилик.